Курулуш иштери менен алек болуп аткандар үчүн, жаңы үйгө чыккандар үчүн, андан сырткары үйдө ар дайым курулуш менен занят болуп турган эркектер үчүн ушул дүкөндү силерге сунуштайбыз. Бул жерде 1000 түркүн деп койгон. Бул жерден өтө көп буюмдар тапсаңыздар болот. В основном курулуш иштерине туура келе турган буюмдар тапсаңыздар болот. Бул жердин дарегин түшүндүрүп өтсөк, бул жерде Ладан-Кара айылы, Курманбек баатыр көчөсү. Бул жерде мына светофор бар, канал өткөн жерде. Бул жакта Чыңгыз Айтматов көчөсүнөн светофордон чыккандан кийин примерно 100-150 метр келгенден кийин бул жакта автомойка бар. Ошол автомойканын оң жагында. Бул жерде мына көрүп атасыздар, бачоктордун түрлөрү бар экен. 10 литрден тартып 1 тоннага чейин. Булар азыр мына 500 литр, анан 1 тонна экен. Андан сырткары бул жерде көрүп атасыздар, мындай отургучтар бар. Арзан баада лопаткалар, бул жакта мына сеткалар, сеткалардын дагы ар кандай размерлери. Оптом баада шлангалар бар экен. Шлангалардын дагы ар түрдүүсү бар. Розничный бааларга кесип беришет. Көп портелери керек болгон жактар бар экен. Мына ар кандай түрлөрү бар экен. Перчаткилер само собой бар. Анан ичкери киргенде мага өтө жаккан жери, кичине болгонуна карабай, бирок өтө көп буюмдар бар экен. 1000 түркүн дегенче бар экен. Киргениңизде курулуш иштерине керек болуп турган ар кандай буюм тапсаңыз болот. Розетка, включатель, бул жакта мына саморездер, сантехника буюмдары, баллончиктер арабалар үчүн. Келгениңизде мына рулеткадан тартып ушул керектүү болгон курулуш иштерине ар кандай буюмдар бар экен. Болттардын, гайкалардын түрлөрү, размерлери бар экен. Кымбат эмес, келишим баада, жакшы баада, арзан баада берет экен. Бул жерде жиптин дагы түрлөрү бар экен. Бул жака келсеңиз, лампочкалар, лампочкалардын дагы чоң, кичине размерлери. Ванна, душка смеситель издегендер үчүн бул жерде дагы тапсаңыз болот мындай түрлөрүн. Баллончик краскалар, инструменттер. Анан бул жака келсеңиз, мыктардын түрлөрү. Анан келсеңиздер, мындай суу түтүктөрү дагы бар экен, оптом баада берет экен булар дагы. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул жолдун боюнда үйгө кетип атканда же болбосо үйдөн тез эле алып кетем дегендер үчүн ушул жолдун боюна келип, ар кандай курулуш үчүн керектүү болгон материалдарды, буюмдарды алып кетсеңиздер болот.